Жумака Назирова Жалал-Абад шаарындагы номер 75-чи кесиптик лицейде тигүүчүлүк адистигин аяктап жатат. Жаштайынан кыялданган кесибинин ээси болуп, бүгүнкү күндө тигүүчүлүккө суроо талап жогору болуп жаткандыгын көрүп, бул адистикке талап көп экендигин айтат. Мен өзүм кызыгам, ошон үчүн тандадым. Мага аябай жагат, 3 жылдан бери окуп келебиз. Азыркы учурда бычканды, тиккенди баарын үйрөнүп калдык. Эми үй бүлөгө да, кийин келечекке да өтө керек барго дейм. Билим өркүндөтүп, кырсаң салым кошуш ниетим бар. Бүгүн 31 майда Жалал-Абад шаарындагы номер 75-чи кесиптик лицейде бүтүрүү кечеси өткөрүлдү. Бул жылы 5 адистик боюнча 307 студент аяктап жатат. Мында көпчүлүгү тигүүчүлүк, ашпозчу, куруучу адистиктерин тандаган. Жылда бизде 3 жылдык гана бүтүрүшөр болгонсо, быйыл баягы жогорку жактын талабы менен быйыл 2 жылдык гана өткөрүлгөн да. Ошон эсебинен 2 жылдык 3 жылдыктар болуп, 2 бүтүрүүчү болот. Ошон негизинде 300 жалпы 307 окуучу бүтүрүп жатат. Анан бизде 5 кесип боюнча айтып кетсем, электр жабдууларын оңдоочу электромонтёр, электрогаза сварщик, ошондой эле повар-кондитер, швея жана мастерского строителя 5 кесип боюнча билим берип келебиз. Азыркы учурда 5 кесиптен ушул 307 жалпы бүтүрүүчү бар. Номер 75-чи кесиптик лицейинде 530га чейин студенттерге билим берүүгө ылайыкташкан. Мында тажрыйбалуу адистер кесип ээлерин даярдашат. Окуу жай жетекчилиги куруучу жана тигүүчүлүк боюнча билим берүү сапатын жогорулатып, мыкты адистер даярдалып чыгат дейт. Эң эле негизги максатыбыз биз жаңы кесиптерди ачуу болуп саналат. Быйылкы жылда бизде пландарыбыз көп. Биз ушул азыркы учурдун талабына шайкеш келген, рынок экономикасынын талабына шайкеш келген жаңы кесиптерди ачалы деп турабыз. Бизде акыркы мына 2 жыл 3 жылдын аралыгында бизге окуйм деген, кесип алам деген балдардын саны арбын болуп атат да. Азыркы күндө жаштарыбыз ушундай кесип алууга кыйын умтулба, жакшы умтулуп атышат. Ошондуктан бизде баягы кабыл алуу маселеси болбойт. Буюрса быйылкы жылы дагы биз 300'дөн ашык баланы кабыл алалы деп турабыз. Азыркы учурда мамлекет тарабынан да тигүүчүлүккө өзгөчө көңүл бурулуп жаткандыгы белгилүү. Алсак президент Садыр Жапаровдун 2024 жылдын 29 мартындагы тигүүчүлөрдү даярдоо боюнча курстарды ачуу тууралуу тапшырманы алкагында 44 лицейдин базаларында тигүүчүлөрдү даярдоо боюнча кыска мөөнөттө курстар ачылды жана азыркы учурда ал жерде 961 жаран билим алууда. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.